Франциянын Кыргызстандагы элчиси Николя Фай Ошмуда болуп, ректор Кудайберди Кожобеков баштаган жамаат менен жолукту. Анда ректор окуу жайдын ишмердүүлүгү, жетишкендиктери тууралуу маалымат берди. Франциянын университеттери менен кызматташуулар тууралуу да сөз кылды. Жолугушууда тараптар Кыргызстан менен Франциянын окуу жайларынын алакасын бекемдөө, билим берүү программаларын ишке ашыруу, илим изилдөө, окутуучулардын жана студенттердин академиялык мобилдүүлүгү боюнча пикир алышты. Ош шаарына экинчи ирет келишим. ОшМУнун ректору менен жолугуп, француз тилин окутуу багытындагы кызматташуу маселелерин талкуулоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болдум. Жолугушууда студенттердин жана француз тили мугалимдерин алмашуу программалары тууралуу сөз болду. Ошондой эле кызматташууну экономика, математика сыяктуу башка тармактарда да кеңейтүү маселеси көтөрүлдү. Маданий иш чаралардын санын көбөйтүү боюнча да пландар түзүлдү. Жыйындан соң Николя Фай окуу жайда француз тилинен сабак берген окутуучулар жана студенттер менен баарлашып, концерттик программага күбө болду. Ушул тапта ОшМУда Франциядан бир жылдык мөөнөткө келген эки волонтер окутуучу студенттерге билим берүүдө.